Транспорттун дизайнери сизге президент деп кабылдаган. Бул көрүнбөгөн жагы, бул адамга мындай көрүнөт, только через прибор көрүнөт. А мындай кылса, көрүнүп калат. Көрүнөт. Анан бул дүйнө жүзүндөгү эң биринчи орундагы кинеграмм деген голограмма, 1000 кубулушка болот. Биздин жаңы флаг, Манас атабыздын армиясы көрүнөт мындай кылганда, ар жагында. Көрдүм. Дүйнө жүзүндөгү эң алгачкы биринчи паспорт болот да. Азыр могу муну дагы уникальный эме жасадык, мындай надрезер менен, кыргыз маймылы менен, мындай жок. Бул иште күйөт, бул дагы. Экспертизасын өткөрдүк, экспертизасын корутундусу бар, полный эмеси. Бул анча дүйнөдө азыр номер один. Экрандан. Экрандан көрсөңүз болот. Мына бул видимый, бул невидимый, прибор менен көрүнөт невидимый. Бул контейнери видимый, адам көзүнө көрүнбөгөн. Мондай болуп коет. Жаңы технология кылдык да, жаңы. Немеге салганда, э? Приборго салганда. Приборго салганда мондай болуп коет. Мындай болуп калат. Айдын фазасын алдык, 12 фазасын. Бул түбү башы көрүнгөн, көрүнбөгөн. Мындай приборго салганда даана көрүнөт. Даана көрүнөт. И мындай цветной эме менен краска эч ким жасай элек, биз жасап. Прибор жибергенде мындай жакшылык, салтанат болуп турсун деп мындай. Анан служебный удостоверенияларды дагы электрондук менен электронный кыла алып, ичинде чип болот. Көп жерде жана болуп кетти го азыр. Барып туруп эме болуп ачып. Ачып коет, ачып. Мындай ачылган эмени токтото алды, кеңеш берели деп атабыз. Туура эле. Анан азыр эми оборудование, паспортун салып иштеп атат. Паспорт баягы. Экинчисине чөп уже. Легализация этсек, 3 ай кетсе, 3 айдан кийин. 3 айдан кийин. 3 айдан жаңы. Калды өзүнүн формасы менен. Тиги американец болсо берип сатты. Акчаны карап, эң бир акчаны карап болот. Биринчи болуп бизге коюлду да. Мунун ичинде искусственный интеллект толугу менен баардык нерсеси бар да. Правалар. Муну айтып Правалар. Могу биздики азыр. Жети слой болот. Жети слой менен ушул жерде чыгып калат да. Мындан чыкканда мындай болуп калат, пластик. Пластик болуп. Айда. Звездочка бар. Азыр.